Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВнын көрүүчүлөрү, урматтуу ат көрмандар, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бишкектин четинде, Фрунзе совхозунда Артур деген жигиттин жанында турабыз. Бүгүн дагы мына, туугандар, эки аты бар экен. Ушул чыгарылышта эки ат чыгат экен. Экөөнү тартып, маалыматын беребиз азыр акырында. Артур, ассаламу алейкум! Ден соолуктар жакшыбы? Аттар сатууга чыкты, эки ат. Биринчи номерде мына Адидас дедиң буну, кайман атын? Адидас деген кайман аттагы ат экен, туугандар. Ушунун маалыматын берсек анда. Артур, кандай ат болду бул? Бул өзүбүздүн ат. Карабайыр эле. Бою Кыргыз жылкысы. Жылкысы. Бою 1.60 экен. Жебиши гарантия, булагы бар экен. Жүгүрүшү полный. Жашы канчада дедиң? Жашы 3 асы экен. 3 асы. 3 асы, жазга 4 асы. Такшалган баягындай чоң аттардан экен уже бул, а? Повороттор ака. Муну 5-5ке чабыш керек. 5-5ке чаба ака, ойлосоң ойнотсоң болот да. Мен 5 Өзүңөр чабып көргөнсүңөрбү 5-5ке? 5-5ке чаба атабыз. Кандай экен эми чуркаштары? Мына, туугандар, азыр өнөрлөрүн да көргөзөбүз. Өнөрлүү ат экен. Үйүрү да барбы? Үйрөм бул. Үйүрү да бар, а? Бою 1.60тын тегереги. Кыргыз жылкысы. Бир бастырчы, бир ойнотуп, чуркагандарын да көрсөтөлүчү жаныбардын. Туугандар, 5-5ке алсаңыздар, аябай ыңгайлуу ат экен, 5-5ке ылайык. Анан негизи теке улактарга дагы чабылып жүргөн дейт, а? Теке улактарга да чабылган, а? Аламанга болобу, болбойбу? Эми аламанга Аламанга артка эле. Жакшы болсо керек, а? Аламанга чабып. Көлөмүнө караганда. Бир кое берчи бияка. Мына жаныбар, туугандар, аябай ыкчам, баягындай шамдагай аттардан экен да бул. Бурулуштары ордунан токтойт экен, любой жерде мынтип жеңил алып жүрөт экен да өзүн. Оозу да элпек, а мунун? Өтө элпек экен. Чаап барып бир токтот бурчу, чаап барып туруп буруп кайткын эле. Кой бер эми. Туугандар, чуркагандарын бир жакшылап өнөрүн көргөзүп коелу. Ордунан токтоп. Негизи баягы 5-5те бар го аттар. Месси атактуу аттар, а? Ошолор ушундай да, буйтак, суйтак токтоп. Алар токтоп, мына буйтагандар зор да ака. 5-5ке. Негизи мына дагы ошого ылайык, ошол 5-5ке ылайык экен негизи, а? 5-5ке ылайык да. Жакшы. Адидас, туугандар, Адидасты ден соолугун бир сыйра мына сыртынан көргөзөлү эми, кашкабагы мына. Туяктары таза, а? Туяктарына жок, мына, туугандар. Үстү дагы кең. Ден соолугу мыкты, жебиштери жакшы экен, туугандар. Ат азыр даярбы? Чабып, текшерип көрүп алабыз десе, келе берсинби? Келе берсин ака. Болду, мына, туугандар. Биринчи номердеги Адидас. Бир кое берип койчу силерден дагы. Туугандар, ушундай ойноо ат экен да бул жаныбар. Эй, кое бер. Туугандар, токтоштор аябай жеңил. Ыкчам. Баасы канча болот эми? Баасы ака 450 миң. 450 миң сом, а? Кеми бар. Болду, мына, туугандар, баасын дагы айтып койду, 450 миң сом, доллар менен да жазып өтөбүз. Байланышыңыздар. Андан дагы кеми болот. Соодалашып ала бересиздер. Аттар, туугандар, Бишкектин четинде, мына Фрунзе совхозунда турат. Жакшы ат экен. Кийинки атка өтөлү анда, а? Биринчи номерде Адидас болду, туугандар. Мына, достор, Артурдун экинчи атына кезек келди. Бул дагы чоң ат экен, жаныбар. Ак боз ат экен да бул, а? Кеме ака. Ак кемеби? Кличкасы. А бул да аябай сындуу экен, а? Мойну мынтип керилтип алып жүрөт экен го. Ден соолугу таза, ушундай мыкты атпы бул дагы? Мыкты ат экен. Маалыматын береличи, жашы канчада? Жашы жазга 6 ака. Жазгы 6 жаш, же 6 асыйбы? 6 асы. Жазгы 6 асы. 9 жаш болуп калабы ошондо жазга? Боюнун бийиктиги канча? Боюм бириктиги 1.60 ака. 1.60тын арак береги эми. Жакшы. Ошондор Ак кеме деген ат чыгып атат. Ден соолуктары таза, а? Жок. Ден соолугуна жок. Өнөрлөрү боюнча айтып берчи, кандай бул эми? Жок ака. Мунун алигинде адамга жаман эмелери жок. Анан улагына бар ама. Улагына гарантия. Улагына гарантия ака. Мына, туугандар, улагына жооп ат чыгып атат. Чуркашы, кириши, чыгышы. Ишеним. Жакындан тарталычы. Кашкабагы. Мойну дагы жоон экен, ден соолуктары, буттары таза. Эч бир жаракат паракат көрүнбөйт эми. Бир басыгын көрсөтөлүчү, бастырчы. Чатка мына, туугандар. Үйүрдө жүргөнбү, Артур? Үйүрдө жүргөн эмес. Үйүрдө жүргөн эмес, а? Только улактын аты экен да анда бул, а? Бияка бастырчы. Басын көрөлү, мына, туугандар. Жакындан көргөзөлү. Улакта кандай эми? Өзүнүн алып жүрүштөрү, Зор экен. кириш чыгыштары. Жакшы экен. Негизи кандай улактарга чабылат? Төркө улагын деле көрдүк экен, теке улагын деле көрдүк. Теке улак, аламан улак, айырмасы жок, а? Ооба. Жакшы ат экен бирок. Ак кеме дедиң, а? Ак кемени бир кое бербейлиби азыр, а? Беребиз. Кое берчи. Жаныбар. Чояк экен, а, Артур? Дагы бир өткөзчү. Машалла. Мына, туугандар. Оозу дагы сонун. Оозу дагы жумшак экен, а? Элпек. Жакшы ат экен. Мына, туугандар, сындуу ат алам десеңиздер, ушундай Ак кеме деген ат бар экен, туугандар. Боюнун бийиктиги 1,60. Жашы боюнча жазга 9 жаш болот экен, туугандар. Жазга ошондо алтасы, э? Көрүңүздөр. Бул дагы тамай, ден соолугу мыкты, эч бир жеринде кемчилиги жок. Жакшы ат экен негизи. Баасы канча болот эми, Артур? Баасы 500 миң экен. 500 миң сом, кеми бар. Кеми бар. Доллар менен дагы жазып коебуз, туугандар. Байланышыңыздар. 500 миң сом, кеми бар деп айтылды баасы. Бул акыркы баасы эмес. Андыктан чалып соодалатсаңар, Артур жакшылап түшүп берет. Жакшы ат экен. Породасы кыргыз жылкысы да бул, а? Кыргыз жылкысы. Мына, туугандар, Артур көбүнчө эле ушу өзүбүздүн жылкыларга басым жасайт экен да, кыргыз жылкыларына. Жакшы. Мына, туугандар, Ак кеме. Анда байланышыңыздар, туугандар, аттар жаккан болсо, лайктан басып, видео менен бөлүшүп коюңуздар. Байланышыңыздар. Артур, соодаңа береке анда, иштериңе ийгилик. Туугандар, муз ТВну көрүңүздөр, лайктан басыңыздар, видео менен бөлүшүп коюңуздар. Аттар жаккан болсо алып калыңыздар. Жаныбар Ак кеме.